Bizim stüdyoya hoş gelipsizler. A degende Ömürbek ağay men suroonu sizden baştagım келип турат. Айтсаңыз да, светтик дегенди кандай түшүнсөк болот? Ушуга биринчи аныктама берип алсак. Светтик деген бул светтик дегенди кандай которуп жүрөсүңөр? Жарык. Дим караңгы, свет жарык. Кандай эмес. Дүйнө экиге бөлүнөт да, мисалы диний сферада жашаган анан көрпөндөчүлүк эмес, орусча свет, светский деген мирияне. Пендечилик дүйнө бул. Кадимки чын дүйнө. Мен түшүнүгүмдө мамлекет динге каршы болбойт, тескерисинче партнёр. Дин үчүн мамлекет, эл үчүн түзүлгөн. Демек дин үчүн түзүлгөн. Динге колдоо көрсөтөт. Динге колдоо көргөзсө болот. Бул светтик принципке туура келбейт. Ошондуктан мен салттуу диндер деген түшүнүктө мыйзам менен түшүнүк киргизип, мамлекет финансылап керек болсо анын каржы иштерин чечүүдө жардам берет деген норманы киргизип атам. Бизде кээ бир юристтер светтик болгондон кийин антип аралашып бериш керек деп ойлойт, бирок мынакей көп өлкөлөрдө, мен мына айткан көп өлкөлөрдө дүйнөлүк практика традициялык деген ушул салттык диндер деген бар. Бул конституцияга бардык диндердин тең укуктуу деген нормаларына каршы келбейт. Эмне үчүн? Кыргызстандын конституциясында мыктыбек мындай деген жер бар да. Кыргызстан ата бабадан калган салтты, маданиятты ыйык туткан, ошону коргогон калк өзүнүн тарыхын, мурасын сыйлайт деп жазылган да. Мына ошону менен биз ислам динин тутунгандан кийин ата бабаларыбыз исламга башка диндерден биз артыкчылык бере алышыбыз керек. Ислам самоидентификация дейт. Мен кыргызмын дегенде эмнени айтасың? Бетибизди айтышыбыз мүмкүн, тилибизди айтышыбыз мүмкүн, динибизди айтышыбыз мүмкүн. Бизди башкалардан бөлүп турган сапаттарыбыздын бири ислам. Ошондуктан мамлекет исламды ошол мамлекетти түзгөн элдин негизги касиети катары башка диндерден бөлүп чыкканга толук укугу бар деп эсептейм. Жана бизде исламда иштихат деген түшүнүк барго. Анан иштихат кылган окумуштууну муштахид дейт да. Куран жана сүннөттөн чечимдерди сууруп чыгат бүгүнкү реалдуулукка. Мунуну кылсак болот, мунуну кылсак болбойт деп ар бир учурга жараша Куран жана сүннөттөн чечим сууруп чыккан аалымды муштахид дейт. Мен Өмүрбек Киркешевичти демократиянын муштахид. Ал мен сөзүн бүтүрүп коеюн. Муштахид. Өмүрбек Киркешевичти мен демократиянын муштахиди дейм да. Бул киши Куран сүннөттөн эмес, реалдуулуктан сууруп чыгат. Бүгүн мунуну кылышыбыз керек, бүгүн мунуну кылышыбыз керек. Бирок бул кишинин иштихаттарын түшүнбөйт демократтар өздөрү. Себеп алар мурдунун астынан нарды көрбөйт. Айтып атпайбы, мамлекет эгер эл динди талап кылса, диний муктаждыгында уюштуруп берүү керек, туурабы? Туура. Эмнеге уюштуруп бербейт десе, мурдунан наркыны көрбөйт, өзүнүн муштахитин укпайт. А муштахит жөнүндө мен агай анам бүгүн мага ал категория абдан жакты.